Кычырап жүргөндөрү сени алдап койбосун дейт. Сен туура бай эмессиң, бирок Кудайга шүгүр. Бирок карасаң, динден алыстар, Кудайдан алыстар. Дин безерлер элдин баардыгын ээлеп, шаардын баардыгын ээлеп, баардыгын сатып алып, кыйын болуп атканынан сен кыжаалат болбо дейт. Ушуларды пайгамбар түндө окуп атат, күндүз эмес. Күндүз алардын машинесин көрүп, үйүн көрүп, кийимдерин көрүп, ботинкесин көрүп, жүрөгүң кирдеп кетпесин. Түндөсү өзүң жалгыз болгон убакта ушул аяттарды окусаң, анан жанагы дүйнөгө таасирленип аткандардан алыс болуп, өзүң менен өзүң турганда өзүң менен өзүң сүйлөшсөң, ошондо алардын кылгандарына кыжаалат болбо сен дейт. Алардын дүйнөсү, алардын башкасы, алардын бийлиги сени алдап койбосун дейт. Ошон үчүн кыжаалат болбо. Мунун убактылуу эле. Биринчи класс эле, экинчи класс эле. Мына бүгүн балдары экинчи класс бүтүп калды, демек, өтө турган күн экен. Ошол экинчи класста апаң бышырып берген беш бармактын даамын азыр эстей албайсың. Өтөр заман ушундай. Ошон үчүн аларга көп таасирленбегиниң, алардын жүргөндүгү сени алдап койбосун. Матаун калилун. Бул ошолордун кылып аткан иши аз эле жыргалчылык дейт. Алардын канчалык бай болбосун, жыргалчылыгы түбөлүктүү эмес, аз эле жыргалчылык. Ушунчалык байлар бар, тамак жеп отуруп, тамакка курсагы тоюп, ачуу менен таттуунун даамын билбей калат. Ушунчалыгы бар, ушундай кийимдерди көп кийип жүрүп, жада калса кийим алмаштыргандан зеригип, дербиштин кийимин кийип алгандар дагы бар. Үйлөрү көп болуп, кайсы үйгө жашашын билбестен, акыры үңкүргө чыгып жашап алгандары дагы бар. Же Төө Ашууга кетип атсаңар, Суусамырга кетип атсаңар, велосипедтен жүргөндөрдү көрөсүңөр. Ошолордун үйү жокпу? Жок, ошондон тоюп, чарчап кеткен, безип кеткен үйүнөн. Ошентип тала алайын деп талаага чыгып алгандары дагы бар. Бул дүйнөнүн жыргалчылыгы аз эле, танып каласың, ошондон жадап кетесиң. Ал түбөлүктүү эмес. А ыймандык андай эмес. Намаз окуган сайын, амалга кирген сайын, динге кирген сайын, жакшылык кылган сайын ошончолук кылгың келе бере турган, жадабай турган, сен андан зерикпей турган, эч качан токтобой кала турган, түгөнбөй кала турган нерсе. Торт жегиң келди, эки торт алып келип же, бирөөнүн жарымын жегенде бөгүп өлөйүн деп каласың. Бир аз туруп келип мурдуңа тыкса, кускуң келип, кусуп дагы жибересиң. Бирок адам намаз окуганда мындай болбойт, адам жакшылык кылганда, эгер ошонун баасын билип аткан болсо. Ошон үчүн алардын жыргалчылыгы матаун калилун, аз эле бир кызгылыкей, аз эле бир ушундай бир дүнүйө деди. Кийин алардын бара турган жери тозок, ал кандай жаман жер деди.